Саламатсыңар, урматтуу жолдоштор. Бүгүн биз сиздер менен кайрадан кыргыз элинин Манас баатырлык эпосу жөнүндөгү көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Мен силерге мурда айткандай, мен Сагынбай Оразбактын вариантынын негизинде 5 томдуу кара сөз түрүндөгү Манас романын жазганмын. Мына силердин алдыңарда турат. Бул 5 том деп мен бул китептерди Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы билим берүү академиясынын текшерүүсүнөн өткөрүп, азыркы учурда бул китептерим орто мектептердин кыргыз адабияты программасына Манас эпосун окууда кошумча окуу куралы катары сунушталган. Ошондой эле мен окуучулар үчүн жеңил болуш үчүн мындай кылып жумуш китептерди 8-11 класстын окуучулары үчүн жумуш китептерди түзгөнмүн. Манас эпосу боюнча булар дагы азыркы учурда кыргыз адабияты программасына келген. Биздин баатырлык эпосубузду мындан ары жаңажалоо үчүн мен өзүм жазган ушул 5 томду толугой орус тилине которуп орус жана кыргызча варианттарды атайын сайт ачып epos-manas.com деп ошол жерге сатыкка койдум. Кимде ким кааласа ошол жерден китептерди сатып алса болот. Азыркы учурда мен Манас шилтигинин 2-чи бөлүгү болгон Семетейдин үстүндө иштеп жатамын. Семетейдин 1-чи томун бүтүрүп, азыр 2-чи том романымды жазып жаткан учурум. Мына мен силерге айтайын дегеним ушул. Кыскача Манас романы жөнүндө деген болсо, силердин уруксатыңар менен мен романымды окууну улантсам. Капы болбогула жигиттер, кыйкырды чоролоруна ыраазы болгон Манас. Силерге аз кыздар тийбей калса, кийинки жолу оомактуу болосуңар. Азырынча каныңардан белек катары шоорго алып келген 40 төөдөгү алтынды өлүп алгыла. Жаша Манас деп баатырдын белешендигине кубанган жигиттер жер жаңгыкта кыйкырышып алтынды бөлүшүүнү башташты. Ошондон кийин Манас ар тарапка 60 жигитти чаптырды. Аскерлер мында самбулага келсин деп буйрук берди баатыр. Бир жумадан кийин чакырылгандар топтолгондон кийин чоң той башталды. Ар кандай оюндар өткөрүлүп, жигиттер баар өнөрүн көрсөтүшүп 30 күн оюн салышты. Тойдун башталгандан 40 күн өткөндөн кийин Кабылан Манас шорукту кайрадан такка отургузуп, аскерлерин алып Анжуяндаа журтуна аман эсен кайтып барды. Үчүнчү бап Алооке кандын Анжуяндан качышы. Манас шорук канга каршы казакка чыкканда Алооке кан Анжуянда калды. Анын эли бизди кыргыздар кырып салат, соо койбойт деп Кытайга кача баштады. Муну көргөн Алооке аябай кейиди. Мен бул жерде турууга Манастан уруксат алган элем, капы болду ал. Биз ата бабаларыбыз ээлеп алган жерде жашайлы, күч кубатка толуп кыргыздарды кууп чыгайлы деп чечкен элем. Бирок тилегимди таш капты. Элим Манастын сөзүнө кыргыздардын баатырдыгынан чочулап, бул жерден бир бирден качып жатат. Мындай ылдамдык менен кете турган болсо бир жылга жетип жетпей Анжуянда бир да Кытай калбайт. Эми эмне кылсам? Кантип эле журтумду токтотом? Кантип тумузду Манаска каршы көтөрүлүшү даярдасам экен? Бул учурда Алоокенин 17 жашка чыккан баласы Коңурбай Кытайда жашап жатты. Ал 5 жыл мурда Бээжиндеги туугандарынын биринин үйүнө кетип, Кытайдын окуусун үйрөнүп, Нуша деген чоң төрөнүн баласы Кур менен аябай дактуус болду. Кыргыздардын Ала Тоого кайтып келгенин уккан Коңурбай жай башталганда Курду жанына алып ата энесинен кабар алганы Анжуянга жөнөдү. Алар жолдо мындан 2.5 ай мурда
ana şorka kazatka ketkende 90'larga jügün jüktü 25'im kalktı mene Kıtay'a kaçıp bara jatkan Aloken'in yol turuştu. Allardın kim ekendigin bilbey jandagan askerler jok jigittir uşayman bolmuştu. Kele jatkandar kim tınçından oylar Koŋurbay. Köş yakındaganda Koŋurbay al Kıtaylıktar ekendigin gördü. Kudayga şükür. Jeŋil üşkürgen Kıtay maŋdayındagı muzdaktarın kök çapan eteği menen açtı. Kele jatkandar özü ütükler eken. Eğer de köş kırgıstarkı bolgondo aladan oŋoy olup kutula albayt elem. Köşke jakında kelgen Koŋurbay anın başında atası Aloke menen enesini kele jatkan körüp öŋü bozora tüştü. Atamdarga emne bolgon kaltırap tüsürep tüsüredi al. Alar emne üçün anjiyandan üçünçü alış yerde jürüşöt. Bardık çüktörün arga jüktü üçünçü el menen kayda bara jatat. Anjiyanda kim kaldı? Degen oylor Koŋurbaydın miyesinde çağılganda çarp çürt etti. Sıroğlarına tez cevap alığı için Kıtay atına üstü kılıçta kamçı vurup atasının canına çağıp vardı. Ata emne oldu? Yüreği uça sırat Koŋurbay atasından salamdaşkanın orduna. Anjiyanda Kıtay'dan bağır uçul zirli jüretko. Sizler kayda var atasınlar? Balasını көргөндө Aloke аябай куанып кетти. Кудайга шүгүр, ыраазы болду Кытайдын каны. Бул Коңурбай Турбаевби? Мен аны көрбөстөн Бээжинге кетип бараткан жолдо өлүп калып, кеже бала менен кошуша албай калабы деп чочулаган элем. Кудай жалгап аны көрдүм. Эми өлсөм арман сүлөм. Уулум, эсен аман жүрөсүңбү деп Aloke аялы менен Коңурбайды Бетінен өпкенге әрекет қылды. Өппе өліп қалғыла, қыжырдан ашуланды Коңурбай. Ай дегенде қайда бара жатқанын айтпайсың арбата. Ішімді ай бүкіл жердіңер ғой. Ұшында Aloke өңгіре ойлап жіберді. Ұлым, сен жоқта бізге Алтайдан келген аябай қарды душман қол салды, деді қан. Анжиянда түк қалбай, қачып кетті далай, қалып кетті Қытайдың. Kark altın dalay sarayı. Ağda kürsün can balam bastı kırgız dalaydı. Alardın ayından sayılgan boydan bak, kurulgan boydan tak, tigilgen boydan tal, salıngan boydan tam kalıp, zangıradı sarayı, sapırılıp çatat Kıtay mağuldun dalayı. Atam emni deyip dövdürüp çatat, de baya baya kıcırlandı. Aloke nangemesin, kut koyukkan Koŋurbay. Алтайдан тентип келген буруттардан атам эмнеге качып Бээжинге карай үчүнчү элди алып кетип бара жатат. Манас канчалык күчтүү болгону менен кайдан жүрүп элибизге кубаты жетсин. Ушундай көп баатыр Кытай эли өстүрсө аны ким жеңе алат? Эч ким жеңе албайт. Саны боюнча биз бардык элдерден көппүз. Ачык чабыша кеткен болсок ар кандай душманды жеңебиз. Eğer de yerimizde düşman basıp geletken bolsa, anlığı ötür taşılkan çıkaramız. Şolokta oylap çatkan atasın karıp, Koŋurbay andan ayaba elencedi. Atam Manastan korkup, anımen Çavuşbastan bağınıp verip, duramez kılıptır. Ağa alı zetbe baratsa, Esen Kanga kavar verip, koşunca askerdi, alıp geliş gerekli. Atam bunu kılbastan, Korkok dörtçü anjiyandı taştap, Bejinge karay kaçıp baratat. Munus erkekçilikke de, kandıkka da jarışpagan nişti boylongon Koŋurbaydın namustan jana açudan canı çıkıp ketejir dadı. Men öppöstü narı turgula, dup bakırdı Kıtay, anında ap öpkönge hareket kılan atanesine. Ölbey tiru kalıpsın, ırk dönüşü kalıksın. Atan tapkan bargana, Atbay Kıtay el kana, namandık bütün karagan, tuğuşak Kıtay ruhu, su Kıtay kayda taragan. Manjuriya tırgottum, bağırın kayda jogottum. Balam, dedi şaşırt ketken Aloke, alardın tiliu kalgandarı, ağrı men köşümde bara jatışat. Kara kalmak kalkını, bilbepsin eldin barkını,
барганадан көчүрүп кетирипсиң тарпыны. Ого өтөт көрөндү Коңурбай. Эмнеге сен коркоктук кылбай, кыргыздарга кыргын салбайсың? Кытайга элди сүйлөбөй, кырылып неге калбайсың? Бала деп жооп бере баштаган Алокенди бала сүйлөтө коймады. Алаштын билип уругун, анжыян эле туругун, ушул кылган ишиңе айран болуп турумун. Бээжинде Кытай уругун, бул жерде жатып атаке кимден коркуп курорум? Мен эч кимден корккан жокмун. Кайгылуу башын чайкаган Коңурбай айланага ойлуу көз чаптырды. Белде турган малды, бекерип калган чалды, маарап жүргөн койду, боздоп жүргөн түүнү, кишинеп жүргөн бээди жетелеп алыпсың. Ата, ренжишүүлөдү Кытай. Намандан көчүп келдик деп аркы терки басышып, ачкасына чыдабай, тарбыгынды нийинин казышып, ач белесте көчтөрүн ташышып, акылынан адашып, элиң шашып жүрөт. Ушунча элди бүлдүрүп кайда качып баратасың? Кимден корктуң? Айт, ата. Биз эл журтубузга каканчымга баратабыз. Эмне? Бээжинге барган соң өлбөскө көзүң жетип, түбөлүк жашайм деп жатасыңбы? Сен сөзүңдү абайлап сүйлө, ачуусу келди Алокенди. Эмне, чалап сөздөрүңүз алып жатасыңбы? Угууга жакшы кеп бекен, ушул сага эп бекен. Кылымга калган атагың кайсы жерде бар эле кыргызга кылган чатагың? Мен буруттарга тийишкен жокмун. Алар өздөрү мага кол салышты. Элим кырылып кетпесин деп кыргызстандан качканга туура келди. Кыргызстан Кытай качарбы? Арбак мындай атарбы? Ызасына чыдабай бакырды Коңурбай. Анжыянда, Нааманда алаш уулу жатарбы? Кызылдай дүйнө чачарбы? Ата, мен менсизген чамтууга бет алышпай калганым мээнеттүү менин арманым. Өзүм бул жер болсом, бул жерде өлүшпөйт белем чамтууга, жумшакты чайнап жутуптур, тиши тибе катууга. Эми амал айла жок элкетип мында жатууга. Коңурбайдын сөздөрүнөн ошол жерде турган кытайлар таң калышты. Бул жигит эмне деп өөдүрөп жатат? Көбүршүр болушту. Анын оюнча биз эч нерсеге ал жетпеген бечел турбайбызбы? Бул маңкан сазайын бербесе болбой калыптыр. Алардын сөзүн кулагы чалган Алоке апкаары түштү. Балам жаштыгына салып ашыкча сөздөр сүйлөп жатат деп тынчтан ойлонуткан. Жаштык, мастык ал бул өткөн окуяларга терең баа бере албай жатат. Эгерде балам манастын кандай экенин, айбатын сүрүн көргөндө мынтип бизди акаарат кылбайт эле. Ушунча элдин алдында мени коркок деп шылдыңдабайт болчу. Эгерде Коңурбайды тынчтандырбасам, кыргыздарга чабылып мал мүлкүн, эли журтун таштап кайгырып кетип бараткан назаа болуп ачууланган эл аны мерт кылып коюшу мүмкүн. Азыр аларга бирөө ашык сөз сүйлөсө уртокмоктун алдында калып мерт болот. Баласын өмүр үчүн чоочулаган Алоке элди тынчтандыргандай оң колун эле көтөрдү. Балам, кайгылуу жооп берген Коңурбайга, сен кур намыс калдырып ушунча элди туура эмес деп жатасың. Бизге келген маанас оңой арзан жоо эмес. Эгерде ал эсен болсо, Кытайды да, Бээжинди да алып, шоорубузду кайнатат. Ошондуктан сен кыйынсынганыңды койгон болуп, Манас менен чабышам деген ниетимден кайткын. Жок, ата, өжөрлөнүп Коңурбай. Мен андан качпайм, аны менен чабышам, жан өлтүрөм, же өзүм өлөм. Сен обу жок келдимсиңди бербе, уулум. Мыйыгынан жылмайды Алоке. Мен өмүрүмдө эч кимден качпаганымды жакшы билесиң. Бирок мага оң көгүл манастан качууга туура келди. Себеби аны эч ким жеңе албайт. Мен аны жеңем. Ачуулуу жооп берди Коңурбай. Эгерде сен аны менен кармашам десем, алдын ала камыңды көрө бер. Бирок аны менен бул жерде эмес, Кытайда күрөшкүн. Азыр турган жерибиз Түркстан, биздин мекенибиз эмес. Манас менен сүрүшө кетсем, ал түгүңдү койбой, талпагын ташка жаят.
Ошондуктан арам өлбөйүн десем, алыңа карап ойноп, акылың менен ойлонуп аракеттенген балам. Мына урматтуу жолдоштор, биздин убактыбыз соңуна чыкты. Мен силер менен коштошомун. Кайрадан жолугушканча саламатта болгула.